Аскерлердин бүтүрүү аземи бүгүн Бишкек шаарынын жеңиш айынтында болуп өттү. Бүтүрүүчүлөр аскер маршынын коштоосунда сапка тизилип, аскердик билим алуу учурунда алтын уяга айланган окуу жайынын күжүрмөн туусун алып чыгышты. 60-чы бүтүрүүчүлөрдүн курсанттык погондору жаркыраган лейтенанттын жылдыздарын алмаштырылды. Аскерлердин алгачкы жылдыздары жана аскер билими алгандыгы тууралуу дипломдорун аскер жетекчилери тапшырды. Офицерлердин жашоосундагы маанилүү учуру менен куттуктоо үчүн Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн генералдык штабынын башчысы генерал-майор Райымберди Дүшүнбеев да келген. Ийгилик элибизде тынчтык болсун. Генерал штабтын башчысы жаш офицерлерге Кыргызстандын тынчтыгы, гүлдөп өнүгүүсү үчүн чынчылдык менен кызмат кылгыла деп насаат калтырды. Андан тышкары Кыргыз Республикасынын коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы, өкмөттүн өкүлдөрү, куралдуу күчтөрдүн ардагерлери, аскер институтунун жетекчилери, ошондой эле бүтүрүүчүлөрдүн жакындары жана туугандары катышты. Бизде институт бирөө эле, военный институт. Ушул институт бүткөн офицерлер биздин куралдуу күчтөрдүн өзөгүн түзөт. Анткени ушул жерде окуп, ушул жерде иштеп, Кыргызстанды кыргызстандыктар гана коргой алат. Бизге башка жактан келип бирөөлөр коргоп бербейт. Биздин өзүбүздүн мамлекетти, өзүбүздүн жигиттерибиз коргош керек. Жогорку аскердик окуу жайдын бүтүрүүчүлөрүнө салтанаттуу түрдө төш белгилер жана дипломдор ыйгарылды. Окуу жайды артыкчылык менен аяктап жаткан 10 бүтүрүүчүгө куралдуу күчтөрдүн генералдык штабынын башчысы кызыл диплом тапшырды. Биздин институтта жакшы чоң майрам болуп турат. 4 жыл окуп, бүгүн биздин уядан 62 жаш лейтенантты офицердик сапарга узатып атабыз. Ким кызыл диплом менен бүткөн болсо, ал өз каалаган аскер бөлүгүнө барып кызмат кылса болот. Ошондой шарттар бар. Лейтенант Тимирлан Бабаев кичинесинен эле аскердик кызматка кызыгып, 8-чи классынан баштап Суворов училищесинде окуй баштаган. Кийин Москвада 4 жыл билим алып келип, эми институтту кызыл диплом менен аяктап жатат. Окууну артыкчылык менен аяктап жаткан үчүн эми ал каалаган тармакта кызмат өтөй алат. Тимирландын айтымында мындай мүмкүнчүлүктөр жаш курсанттарга дем күч берет. Мен болсо өзүм улуттук гвардиянын Бишкек шаарында жайгашкан 707 бөлүкчөсүн тандадым. Буюрса үмүттөнүп отурам, ошол жака түшсөм келечекте жакшы ойлор бар. Иштеп Кыргызстандын мекенди коргоп, намысын коргоп көтөрүп жүргөнгө. Иш чаранын аягында жаш офицерлер баш кийимдерин чечип, тизе бүгүп окуу жайынын күжүрмөн туусу менен коштошуп ант беришти. Лейтенанттар аскердик марштын коштоосунда аяттан салтанаттуу түрдө басып өтүштү. Салтанаттын соңунда салтка айланып калган офицердик вальс бийлешти. Асель Сыдыкова, Жол Болду, Байсаев, Ош Пирим жаңылыктары.